Саламатсыздарбы, урматтуу №33 Нарын шайлоо округунун шайлоочулары, кымбаттуу менин тарапташтарым, менин колдоочуларым, шайлоочуларым! Баардыгыңыздарга, үй бүлөңүздөргө тынчтык каалап, өзүңүздөргө ден соолук каалоо менен бирге, мага колдоо көргөзгөнүңүздөр үчүн, ишеним артканыңыздар үчүн чоң ыраазычылык билгизип, таазим кыламын. Урматтуу шайлоочуларым, урматтуу тарапташтарым, колдоочуларым, мен ар бир эненин жүрөгүндөй эле жүрөгүм менен ынтымакты сезем жана ынтымакты баалаймын жана ар бир аймакта өлкөбүздүн өнүгүшү үчүн ынтымак болушун колдоймун. Ошол себептен бул келе турган шайлоого өзүмдүн талапкерлигимди алып салып, биздин алтын чөйчөк Айкөл атбашыбыздан чыккан эр азамат жигиттерибиздин бири, таза жаш өсүп келе жаткан саясатчылардын, өлкөнүн өнүгүүсүнө чоң салым кошо турган, жергебиздин өсө турган өнүгүүсүнө чоң салым кошо турган, Нарын аймагына өзүнүн пландары менен, программасы менен көп иштерди жасай турган уулдарыңыздардын бири, 5-катар номерлүү Жунусов Мелисти колдоо үчүн өз талапкерлигимди алып салууну туура көрдүм. Мен ойлойм, ар бир талапкердин, ар бир атуулдун жүрөгүндө атуулдук, мекенчилдик сезими болуш керек, мекенин сүйгөн, анан ынтымак болуш керек. Ынтымак үчүн амбициябызды бийик койбой, интригаларды кылбай, бири бирибизге орун бошотконду, бири бирибизди сыйлаганды, саясий маданиятты өнүктүрүүнү, жаңы саясатта жаңы тарыхты пайда кылууну баарыбыз кош колдоп колдошубуз керек деп ойлойм. Ошондуктан, урматтуу менин тарапташтарым, колдоочуларым, сиздердин баарыңыздардан өтүнөрүм: Кудайым буюрса, келе жаткан 28-ноябрь күнү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине талапкерди тандап жатып, чын жүрөгүңүздөр менен жаш, таза талапкер №5 Мелисбек Жунусовду колдойсуздар деп терең ишенем жана баарыңыздарды чакырып кетем. Буюрса, биздин аймактын өнүгүүсү үчүн Мелис сыяктуу жигиттерибиз менен жана биз сыяктуу кыздарыбыз менен, сиздер сыяктуу биздин атуулдарыбыз менен чогуу биргеликте жаңы тарыхты жаратабыз. Мен сиздерге терең ишенем жана баарыңыздарга терең ыраазычылыгымды билдирем.